2019 жылдын декабрь айында Кытай бийлиги дүйнөдө вирус өзүнүн калкынын арасында жайылып жатканын кабарлады. Кийинки айларда ал башка өлкөлөргө жайылып, күн сайын вирустун жуктурган адамдардын саны 2 эсеге көбөйдү. Бул вирус коронавирус эки менен байланышкан катуу курч респиратордук синдром болуп саналат. Ал COVID-19 оорусун жаратат. Анын бардыгы жөнүндө коронавирус деп аташат. Адамга жукканда чынында эмне болот? Баарыбыз эмне кылышыбыз керек? Вирус бул генетикалык материалдын жана бир нече протеиндердин айланасындагы сырткы катма. Демек аны тирүү деп айтууга болбойт. Ал башка тирүү клетканын ичинде гана көбөйө алат. Коронавирус нерселердин бетинде жайылышы мүмкүн, бирок биз алардын канчалык узак убакытка чейин жашай тургандыгын билбейбиз. Вирустун жугушунун негизги жолу бул жуктурган адамдар менен байланышуу, баарлашуу. Жөтөлгөндөн же вирусу бар адамдарга жакындагандан кийин колдору менен көз мушалоо, мурдун кармоо. Вирус ушул жерден башталат жана андан кийин организмге тереңдеп жайылат. Вирус ичеги карынга, боорго жана өпкөгө эң көп зыян келтирет. Коронавирустардын саны өтө эле аз болсо дагы татаал кырдаалга алып келиши мүмкүн. Өпкө миллиондогон эпителий клеткалары менен капталган. Алар денеңиздин чек ара клеткалары, органдарды жана былжыр-чел кабыктарын капташат жана жугузууну күтүп турушат. Коронавирус генетикалык материалын киргизүү үчүн жабырлануучунун клеткасынын мембранасына белгилүү бир кабылдагыч менен байланышат. Жамандыкты сезбеген клетка көчүрүү жана куруу жаңы буйруктарды аткарат. Клетка критикалык белгиге жетип жана өзүн өзү жок кылууга акыркы көрсөтмөнү алганга чейин вирустун көбөйүп бараткан копиялары менен толтурула берет. Клетка эритилгенде эле жаңы клеткаларга кол салууга даяр болгон вирустук бөлүкчөлөрдү бошотот. Вирусту жуктурган клеткалардын саны геометриялык прогрессия менен өсөт. Болжол менен 10 күндөн кийин денедеги миллиондогон клеткалар инфекция алып, өпкөгө миллиарддаган вирустар жайылат. Вирус алгачкы кезде көп деле зыян келтирбейт, бирок коронавирус көп өтпөй иммундук системаңызга чыныгы жырткыч чыгарат. Иммундук система коргонуудан тышкары өзүңүз үчүн да кооптуу болушу мүмкүн жана аны катуу көзөмөлгө алуу керек. Иммундук системанын клеткалары вирусту жок кылуу үчүн өпкөгө жакындаганда коронавирус аларды акырындык менен жуктуруп башаламандыкты жаратат. Клеткалардын көзү да кулагы да жок, алар бири-бири менен цитокиндер деп аталган кичинекей маалыматтык белоктор аркылуу байланышат. Иммундук жооптордун дээрлик бардыгы алар тарабынан көзөмөлдөнөт. Коронавирус жуккан клеткалардын көңүлүн буруп кыйкырат. Коркунуч, жардам! Кандайдыр бир маанидә вируска каршы күрөшүүгө клеткалардын башаламан болуп, согуш майданына талап кылгандан көп аскер келип, ресурстарды ысырап кылып, зыян келтиришет. Тактап айтканда, клеткалардын эки түрү башаламандык жаратышат. Биринчиден, нерселерди, анын ичинде өзүбүздү да өлтүргөн нейтрофилдер. Алар көп санда келгенден кийин жугуштуу жана таза клеткаларды жок кылган белокторго аракет жасашат. Акылдан адашкан клеткалардын дагы бир маанилүү түрү Т өлтүргүчтөр. Алар көбүнчө вирус жуккан клеткаларын башкарып, өзүн өзү өлтүрүүгө буйрук беришет. Адашып калгандан кийин ден соолукка пайдалуу клеткалар өзүн өзү жок кыла башташат. Иммундук клеткалар көбөйгөн сайын ошончолук көп зыян келтиришет, өпкөнүн таза клеткаларын өлтүрүшөт. Абал аябай начарлап кетсе, ал туруктуу кайтарылгыс кесепеттерге алып келиши мүмкүн. Бул өз кезегинде жашоо үчүн кыйынчылыктарды жаратат. Көпчүлүк учурда иммундук система акырындык менен турукташат. Ал вирус жуккан клеткаларды өлтүрүп, жаңысын жугузуп алган вирусту токтотуп, согуш майданын тазалайт. Калыбына келтирүү башталат. Коронавирусту жуктурган адамдардын көпчүлүгү буга салыштырмалуу жеңил симптомдору менен өтүшөт. Бирок көпчүлүк учурлар татаал жана түгүл оор болуп калат. Биз так суман билбейбиз, анткени бардык учурлар аныктала элек, бирок так айтканда сасык тумоодон да коркунучтуу деп айтууга болот. Көпчүлүк учурда миллиондогон эпителий клеткалар өлүп, алар менен коргонуу токтойт. Демек, альвеолдор биз дем алган чакан аба бактерияларын жуктуруп алышы мүмкүн, бирок адатта анчалык деле чоңкөйгө эмес. Оорулар пневмония менен ошол, дем алуу кыйын болуп, ал тургай токтойт жана пациенттин аман калышы үчүн желдеткич керектелет. Иммундук система бир нече жума бою толук кандуу күрөшүп, миллиондогон вирустарга каршы куралдар жасайт. Мындан улам миңдеген бактериялар тез көбөйүп, иммундук системаны ашыкча жүктөйт. Алар канга кирип денеге кол салышат. Эгерде андай болсо, өлүмгө алып келиши мүмкүн. Коронавирус көбүнчө сасык тумоого салыштырылат, бирок чындыгында бул алда канча коркунучтуу. Учурда пандемиядан каза болгондордун так санын аныктоо кыйынга турса да, бизде сасык тумоого караганда көбүрөөк вирус жуктурган адамдар бар экендигин билебиз. Коронавирустун эки абалы бар. Жай жана тез.
Бизди кандай учурлар күтүп турганын, анын алгачкы күндөр кандайча кабыл алгандыгыбыздан көз каранды. Ыкчам пандемия коркунучтуу болуп, көптөгөн адамдардын өмүрүн алып кетет. Жай пандемия тарых китебине жазылбайт. Эң жаманы вирустун бат таралышы болуп саналат. Анткени жайылуунун басаңдатуу боюнча иш-чаралар жок. Эмне үчүн ал ушунчалык жаман? Эгерде алардын саны өтө көп болуп калса, саламаттык сактоо органдары аны көтөрө албай калат. Медициналык кызматкерлер же баарына жардам берүүчү өпкө желдеткичтери сыяктуу жабдыктар жетишсиз болот. Адамдар дарыланбай өлүмгө дуушар болот. Канчалык дарыгерлер көп оорушса, ошончолук медициналык жардам көрсөтүү мүмкүнчүлүгү төмөндөйт. Эгер бул сценарий боюнча жүрө турган болсо, анда биз ким жашайт, ким жашабайт деген коркунучтуу чечим чыгарышыбыз керек болот. Бул курч учурда каза болгондордун саны олуттуу өсөт. Буга жол бербөө үчүн дүйнө пандемияны басаңдатуу үчүн бардыгын жасашы керек. Туура чара көрүү менен пандемия жайлайт. Айрыкча алгачкы этапта ооруп калгандардын бардыгын айыктырууга жана ооруканаларга эл көп келбеши үчүн аракет жасоо керек. Азырынча коронавируска каршы вакцина жок болгондуктан социалдык вакцина катары иштөө үчүн социалдык ишмердүүлүгүбүздү өзгөртүшүбүз керек. Бул эки жөнөкөй нерсени билдирет. Көзүңүзгө вирус жуктурбаңыз жана башкаларга жуктурбаңыз. Канчалык жөнөкөй угулса да, колубузду жуушубуз керек. Самын бул аябай күчтүү курал. Коронавирус жөнөкөй май катмары менен корголгон. Самын бул майды ээритип, сизге жугушуна жол бербейт. Ошондой эле ал колуңузду сыйгалак кылат. Андыктан бир нече кыймыл менен вирус тез эле жок болуп кетет. Колуңузду туура жууш үчүн жаңы эле ачуу калемпир кескенден кийинки колуңуздагы ачууну жууп салып, көзүңүздөгү линзаларды коюу керектигин элестетиңиз. Кийинки социалдык жактан алыстоо болот. Бул жагымдуу тажрыйба эмес, бирок зарыл. Демек, эч кандай кучакташууга, кол алышууга болбойт. Эгер сиз үйдө отура алсаңыз, анда үйдө отуруп дарыгерлерди, кассирлерди, полиция кызматкерлерин коргоңуз. Алардын вирусту жуктуруп алуусу же албоосу сизге байланыштуу. Башка деңгээлде бизде карантиндер бар. Алар саякатка тыюу салынгандан тартып үйдөн чыкпоого буйрук берет. Карантин жакшы тажрыйба да, заманбап да эмес. Бирок карантин айрыкча изилдөөчүлөргө вируска каршы вакциналардын үстүндө иштөөсү үчүн маанилүү. Демек, сиз карантинде болсоңуз, анын себебин түшүнүп, аны урматташыңыз керек. Мунун эч бири тамаша эмес. Бирок дүйнөдөгү абалды толугу менен карап чыксак, биз үчүн арзан эле түшөт. Пандемиянын кандайча аяктаруу жообу анын башталышынан көз каранды. Эгер ал тез секирик менен башталып, чектен чыкса, анда баары жаман болот. Эгер ал жай секирик менен башталса, анда баары жакшы болот. Жана мындай күндөрдө бардык чындык өзүбүздүн колубузда. Түзмө-түз жана каймана мааниде да. Бул видеону жараткан адистерге чоң рахмат.